Kadır Koşalıyıp Mırza, Kemperovat boyunca kamakta jatkandar açık sottu suranıştı dediniz. Bu meseleni men sottorgo, tergo organlarına da surandım elen, may açık ele kılıp ötkör koy koysun aru dep. Anam maga mındayı da açtı, uyuşturgan başçısı var içinde. Kaysı mamlekettin elçisinden akçalganı, anan kantip neme kılıp bergeni barakken, anan biz anı açık çıkarganda, al mamleketti cek köresiñer barıñar, anan ortoğuzda mındayı bir pikir gelişpestikler, cek körüü emesi bolup, mamilebiz buzulup kalışı mümkün. Mümkün eken da. Turabı je tura emes aytam ba. Oşon üçün jabık ötközüp atabız dep, maga ушундай деп айтышты. Бул сөздөрүн президент Садыр Жапаров былтыр экинчи элдик курултайда суроолорго жооп берип жатып билдирген. Анын билдирүүсүнөн кийин абактагы кемпроватчылар Жапаровдон элчиден акча алган деген айыптоосун далилдеп берүүнү талап кылып, катуу билдирүүлөрдү жасашкан. Урматтуу президент, биз элчилерден акча алды деген бир маалымат факты турмак тамга да жок. Бирок иштин ичинде Максимбекиев 200, Садыр Жапаров 200, Ташиев 200 миллион доллар, жалпы 600 миллион акчалган кемпироват үчүн деген маалымат бар. Бирок сиз каалайсызбы? Жабык ачык соттук териштирем деп. Анда биз да ошого барабыз. Сизди ошол аргасыз болобуз. Ошол 200 миллион алгандыгыңыз чынбы жалганбы деп татташка туура келебиз. Бекназаров бул билдирүүсү үчүн сот залынан чыгарылган. Президенттин айыптоосун далилдөөнү талап кылган кемпроватчылар Тышкы иштер министри Жээнбек Кулубаевга кат жолдоп, кайсы элчиден кайсы кемпроватчы акча алганын тастыктап берүү талабын коюшкан. Ал эми министр Жээнбек Кулубаев кылмыш иши жашыруун өтүп жатканына байланыштуу каттагы суроолорго жооп бере албасын билдирген. Көрсөтүлгөн кылмыш иши боюнча тергөө жабык өткөнүнө байланыштуу Кыргыз Республикасынын Тышкы иштер министрлиги жаамат катта коюлуп жаткан суроолор боюнча маалыматка ээ эмес. Кийин Садыр Жапаров кабар агенттигине кайрадан маек берип, кемпроватчыларды элчилик эмес, үчүнчү күчтөр каржылаганын айтып чыккан. Мен курултайда кайсы бир сырткы күчтөрдөн деп айтам деп, кайсы бир элчиликтен акча алган деп айтып алыпмын. Ал сөзүмө чапташып алып эле кайсы элчиликтен акча алдык деп жарга такай бериштин кереги жок. Бизде 3 жолу революция болду. Биринчи 2 революцияда тең сырткы күчтөр каржылады. Алар кимдер экенин элдин баары билет. 3-чү революция эч ким күтпөгөн жерден болуп кетти. Биз сырткы күчтөрдөн акча алган жокпуз. Эл өзү колдоп берди. Ошол үчүн бүгүн биз эч кимге көз карандысыз болгон көп вектор тышкы саясат жүргүзүп жатабыз. Эгер биз да кайсы бир сырткы күчтөргө көз каранды болуп калсак, анда биз деле алардын айтканын кылып өлкөдө эч нерсени алдыга жылдыра алмак эмеспиз. Кемпроватчылар арасынан кимиси кайсы сырткы күчтөр менен дайыма жолугушуп жүргөнүн, канча акча алганын өздөрү жакшы эле билишет, жөн эле билмексен болуп атышат. Бирок президенттин бул айыптоосу дагы жалган экенин кемпроват иши менен абактоо отургандар айтып келишет. Оппозициялык саясатчы Равшан Жээнбековдун айтымында кемпроватчылардын ичинде бирөөлөрдөн акча алган деген айып жок. Садыр Жапаровдун кезектеги дагы бир калпы чыкты. Элчиден акча алган деп бир жолу калп айткан. Дагы бир жолу калп айтты. Булар бирөөлөрдөн акча алган деп. Бирөөлөрдөн дагы акча алган деген биздин ишибизде жок. Ал боюнча тергөө болгон эмес. Ал боюнча биздин ишибизде эч кандай факты дагы, маалымат дагы жок. Садыр мырза, калп айтканды токтот. Сенин калпы чекениң элдин бардыгы билип калды. Калп айтканыңды токтоткун. Биздин ишибизде андай маалымат жок. Эч кимибиз эч кимден акча алган эмеспиз. Силер 2012 жылы Камчы, Садыр, Акмат үчөөңөр Казакстандан 3 миллион доллар акча алгансыңар. Өзүңдүн китебиңде жазылуу, элдин бардыгын өзүңдө ойлобо. Сага окшогон калпычы президент Кыргызстандын тарыхында биринчи жолу келип атат. Эгер кайсыл бир тараптан акча алган болушса, ачык айтылып иликтөөгө алынышы керек. Эгер тастыкталган болсо, башка тараптын мамлекеттин ички иштерине киригиши болот. Кемпроватчылар өзлөрү башкы прокуратурага президенттин айткандары боюнча иликтөө жүргүзүүнү талап кылышкан.